Алтын сертификат алганда биринчи эле укканымда ушунчалык шок болгонмун. Анан таң калгам, чындап эле мен алдымбы депчи. Анан баткен боюнча үч эле окуучу алыптыр. Анын экөөсү кызыл кыядан экен. Анан үчүнчүсү мен болом деп ойлодум, башкаларды күттүм эле. Анан ушуну мен алгандан кийин ушунчалык сүйүндүм, бардыгын айтып жүрөм. Толкундангандан ыйлап да жибердим. Мындай башкача сезим болот, кубаныч, толкундануу. Анан көз жаш, кубанычтын көз жашы болуп, ушунчалык башкача сезимдер болду. Жана эмки жылкы орто тапшыруучу немелерге, бүтүрүүчүлөргө бере турган кеңешим: азыртадан даярданып баштагыла. Ортога ар кандай китептерди көп-көп окугула, телефон, соцсетьтерди азыраак колдонуп, ар бир өткөргөн убактыңарды туура пайдаланганга аракет кылгыла.